Э, койсоң, бирдеме кетейин. Сен көрсө жаман крутой турбайсыңбы? Ыя. Мага сүйлөп жаткан ким? Ким эмес, эмне? Мен эле, эшек, уксаң. Сени көрүп өлө эле качты го. Желдеттер артынан кубалап, кубалап койду болбой. Сени көргөндө болсо жүрөктөрү жаман түшүп калды. Мындай да көрө элек болчумун. Ой, эмне кылайын? Эшек. Мен сени менен барсам болобу? Жок, сен мага ким экенсиң? Бар, ушуну апаңа айт. Макулбу? Арман күн. Жетим эшек болсом, эмне кылайын? Жана токойго жалгыз бар деп турасыңбы? И билдим, мен сени ээрчи алгам баары бир. Элестет, килтейген жашыл дөө менен досу эшек баратат. Экөөбүздөн токойдун баары качат. Сен негизи жакшы эле жигит экенсиң. Жакшы коркутат экенсиң. Бирок кебан эмес. Мени коркуткан нерсе башка. Сенин оозуң эмне мынча сасыйт? Сен оор бит жайдайсыңбы бул жерде? Же болбосо каргат, билесиңби? Жардам берет. Алма салма, жер жемиш, ошондо оозуң сасыбай калат. Сен мага эмне эле жашап алдың? Айтайынбы? Бул дүйнөдө мен жапжалгыз бир кодолекмин. Ата энем мени оюнчуктай таштап кеткен. Мен дос издеп жүрөм. Ырдаганыңды токтот. Сендей жагы эшек менен ким дос болсун? Оми, жаман күчтүүсүң го сен. Уксаң мени кодолек. Мени карасаң, кандай экенмин? Мантуулакпы? Жок, мен киши жегичмин. Баары тең мен монткенде эле корккондон чичибишет. Сен чичибеген жоксуңбу? Жок ой. Койчу ай. Ой, чын эле? Сен мага өлгүдөй жактың. Атың ким? Ширек. Атың Шрекпи? Билесиңби, Шрек? Сен киши жегич болсоң боло бер, урганым жок. Мага эмне экен? Эшек жегич болсоң бир жөн туурабы? Ой, ооба. Айланайын, карасаң, кандай деген сасык жерге келип калганбыз. Эй, абайласаң, бул менин үйүм. Ошону айтып атпаймынбы? Кандай деген сонун жер? Тим эле бейиш. Гүлдүн жытын болсо айтпа. Мол ташты карасаң, же очокпу? А, бияка казан асчу элең. Жакын жолобогула. Конокту жаман көрөсүңбү? Мен жалгыздыкты жакшы көрөм. Сен мендей турбайсыңбы? Мен да конок-понок, той-пойду такыр жактырбайм. Аларга эмне, келет үйүлүп, ичет, ичат, жыйнаган болсо мен үйүңө кирсесиңби? Эмне? Макул, үйүңүзгө кирсем болобу? Албетте. Чын элеби? Жок. Киргизчи мени, киргизчи. Суранам, үйүңдү жыйнап, кирлериңди жууп, керек болсо ал эмес, жыртык байпактарыңды жамап берип турайынбы? Бол эми, талата калтырбачы, киргизчи, киргизчи, киргизчи.